السلام عليكم. السلام. من دان نتيجة مرو جاي تاكس كالبتا شاكيزا دانون فورمنا برغم بوشو فورمنا من سيكا جو ترال صوبيريا عندها من جو جو بوشو ما شاء الله بوشو رازوسن سيزن سيسي جوالوك جو قاكالي نيكسي بيزي بلودة من برينيين فورم باشا Biz öbürlüde dört kız, bir oğul buz. Ben Bayke mecillerinde de bari çoğulukta namaz okuşak. Bir oğul, atenim namaz okuşak. Anam, adam dinden ilimi çok bulguncu, prosentke akça alın, anam, kreditke akça alın. Bir oğul boş oğul akçanı biz de simyada müço bulgunumuz için cevizde. Oşunun жоопкерчилиги кандай? Биз дагы ошо акыретте ошонун жоопкерчилигин алабызбы же албайбызбы? Аллах ыраазы болсун биринчиден жолу салынганыңыз менен. Чубак устаз айтмакчы, бейиш тарапка кош келдиңиз деп калчу эле устаз. Сиздин сурооңуз дагы фикке суроо экен. Бул дагы устаздардан суралчу нерсе, анткени атаңыз силердин үстүңөрдө жоопкер болуп, анан адал эмес акча менен багып атканы буга фикке шарий жооп керек. Ошон үчүн бул сурооңузга дагы устаздардан жооп алганыңыз туура. Менин илимим буга жетишпейт, ошондуктан сурап берем. Кааласаңыз же өзүңүз жооп издеп көрүңүз. Мен бир элеген сурам, мисалы сиз эмне катарда коомдо өзүңүздүн үлгүрүү бир иш аракеттериңизди жасап көрсө, мисалы үчүн бир элеген сурам, мисалы балдарыңызга сиз эң негизги критерий бала тарбиялоодогу Бала тарбиялоодогу негизги критерий, мен өзүмдүн пикиримди таңуулабайм. Бир нерсени болот же болбойт дегенде, биз мусулманбыз, биздин динибизде ушул нерсе болот экен же болбойт экен деп айтам. Анан бир нерсени эгер аткарбай койсо, мен ошол нерсени аткарып чыкты аркасынан түшөм да. Маселе, намазыңды окудуңбу десем, азыр деп коет. Окудуңбу десең, азыр дейт. Беш жолу айтсаң, азыр дейт. Анан ошол учурда мен баланы мындай жемелеп баштабайм да. Балам, намазыңды окудуңбу? Балам, намазыңды окудуңбу? Намазыңды окуп бүтсөң, анан мындай кылалы. Окудуң да, мисалы ар кандай тажабайм да ушул нерсени айтканда. Балага бир нерсени улам-улам эскертүүдөн тажабаш керек. Анткени ал бала. Унутуп калат, ойноп кетет, жасагысы келбейт. Ошентип тарбиялайсың да, ошондой тарбиячысың да. Бала бир жолу эле айтканда эч качан кылып кетпейт да. Беш жолу, он жолу айтып, элүү жолу айтып, аркасынан жүрүп, анын аркасынан кайра өзүң кылып атып, ошентип үйрөтөсүң. Негизги эле критерий жоопкерчиликтүү болгула дейм. Анан мен балдарыма эмне деп айтам билесизби? Биз учурунда көп эле ушул кыргыз аялдары азыркыга чейин келинди алганда мындай күң алгандай алабыз да. Ай, келин алсаң болот эле, үйсүздү жыйнап мындай үйлөрдү саап, үй кызматчы ал да, үйсүздү жыйнап тамагын жасап, сен бутуңду жууш үчүнчү. Ал келин сенин үй бүлөңө, биздин үй бүлөгө как член семьи болуп келиш керек. Биздин үй бүлө мүчөсү болуп келет балам. Эгерде сен бош болсоң, сен Гарвардды окуйсуңбу, 15 жолу Оксфордду бүтүрөсүңбү, Куранды жаттап аласыңбы? Менин чатагым жок ал менен. Сен бош болсоң, аялың баланы карап аткан болсо, сен нан жасайсың, тамагын жасайсың балам деп үйрөтөм. Эгер балаң таң аткыча уктабай чыкса, баланы сен карап турасың, аялың уктап алыш керек балам деп үйрөтөм. Эркек баланы ушинтип тарбиялаш керек. Сен аял алганда менин үч домработницам болот дейм да. Эң негизги критерийлер ушул нерселер. Жоопкерчиликке үйрөтүш керек баланы. Анан мен минтип эсептейм, 15ке чыктың, 2 жылдан кийин кетесиң, официант болосуңбу, шыпырасыңбы эшикти, менин ишим эмес, сен мени багып башташың керек балам. Вот наконец-то мен иштей калат экенмин, акча деген маселе чечилет деп айтам. Жоопкерчилик алат бала. Байкуш балам азыртан колуна бирдеме жасап сатып, мама, вот 200 сом, 500 сом деп бирдемелерин алып келип берет. Эркек баланы жоопкерчиликке тарбиялаш керек. Сен энеңди багасың, атаңды багасың, аялыңды багасың деп. Ушул нерселер негизгилер. Ушул кыздарды күйөөгө бергенде жол маселеси боюнча болуп атат э. Кызыңыз кыска чыгарасың, ак көйнөк кийгизип, анан кийин бересиң деп айтып атышпайбы? Ошону ата энелер өзүбүз ошол уюштуруп тиреби деп атабыз жол салган кыздарыбыз. Мен бул шариаттын эмесине кирип кетишим мүмкүн,
Неке деген жария деген сөз да, апа. Жария болуш керек сиздин кызыңыздын күйөсү барбы же балаңыздын колуктусу барбы, бул нерсени жарыялап коюш керек. Анан бизде азыр шарият баягы кыздын атасынын үйүнөн нике кыйып алып кеткенден кийин баардык эле мусулмандар, ошол эле билимдүү мусулмандар ошол үлпөт көйнөгүн кийип анан ЗАГСын алып коюп атышат. Эмнеге дегенде биз светтик өлкөдө жашап атабыз, анан ар кандай маселе жаралып калып жатат да. Маселен, ажырашып калып атышат, бала менен калып калып атат. Ошол учурда анын укугун корголуу үчүн светтик өлкөдө ЗАГСынан абдан орду бар нерсе экен. Ошон үчүн бул нерсеге каршы чыгышкан жок эч ким. Мүмкүнчүлүккө жараша бул нерседен чыгып жүрүшүп, каршылык мындай шариятка экөөнү бири бирине каршы коюшкан жок. Никеден кийин ЗАГСыны сөзсүз алып кое беришет. Анан шакет боюнча алтынды эми мусулман эркектер тагынбайт деп күмүшүн тагынып жүрүшөт, кыздар алтын тагынып жүрөт, башка мындай маселени деле билбейт экен. Ассаламу алейкум айжанже, сизге Аллах ыраазы болсун, сизге бизге ээм берип атканыңызга. Айжанже, мен өзүмдү личный суроомун да, мисалы бир ыймандуу бала ар бир кыздын турмушка чыгат, анын главный максаты эле ыймандуу бала тарбиялоодо. Бул эле чоң медреседе айтылат эмеспи, ошо ыймандуу баланы тарбиялап чоңойтуш үчүн ошо ыймандуу жерге барыш керекки, атасы ошо ыймандуу болуш керек да чоң. Ошол мен айтып сурагым, ошо барган жердин түбү дейинби ошол баланын ыймандуу болушу кандай таасир этет, кандай ролу бар да? Чөйрө деген адамдарга абдан түздөн түз таасирин берет да. Билесизби, бул бир жыл мурунбу, эки жыл мурунбу бир изилдөөлөрдүн жыйынтыгында бир бала же бул жөнүндө документалдуу фильм беле азыр так билбей жатам, карышкырлардын арасына түшүп калган жөнүндө уктуңуз беле, карышкырдай болуп улуп төрт аяктап чийкет жеп калды, ушундай бир маалыматтар болду беле. Көрдүңүзбү, чөйрөнүн таасири да бул. Карышкырдын арасына түшсөң карышкыр болуп каласың да, ыймандуу адамдардын арасында жүрсөң ыймандуу болуп каласың. Эгер өзүңүз байкасаңыз, эки саат эле бир адамдын жанында турсаңыз ошол адамдын манерасынан бери окшош мындай кайталап каласың да, бир азга чейинчи. Же тамак жөө манерасын кайталап каласың. Ошон үчүн чөйрө абдан маанилүү. Сиз күйөө тандаарда биринчиден балаңызга ата тандайсыз да, мага көзү жагат, анан кашы жагат деп тандабайсыз да. Биринчи ошол диндарлыгына карайсыз. Бирок диндарлыгына дегенде кандай эми? Фанаттык түрдө момундай динге кирип кеткен эмес да, такыр эле стеналарды актабаш керек, анан жерге чай ичебиз эмес. Динди жашоосунда жакшынакай маданияты менен, адеп ахлагы менен алып жүргөндү тандайсыз. Албетте сиздин бала тарбиялооңузга сиздин кайын журтуңуздун орду абдан чоң болот. Анткени сиз балам намазыңды оку, сүрөңдү жатта деп атсаң, кайын журтуңуз жүрүп алам тиги дискотекага алып барып келейин, анан туулган күнүңдү өткөрөм, сиз үчүн сайып алып дей турган болсо, бала ортодо жаман абалда калат да. Анткени сиздин балаңыз аларга тиешелүү да, алардын тукуму болгондуктан сөзсүз түрдө күйөө тандоодо жаңылбаш керек экен. Эми азыр акылыбыз жетип, бир аз илим алып калып айтып атабыз. Убагындай баарыбыз андай кылган жокпуз да, көзү жакта анан кашы жакта деп тийип кеткендер көп эле болду. Бирок азыр эми биздин тажрыйбабыздан, бир аз алган илимибизден бөлүшкөндө сөзсүз ушул баланын билимине, диндарлыгына караш керек, анан ата энесинин да тегине сөзсүз караш керек. Аябай кыйналышат да, кредит алып ушинтип анан ошого үйлөнүп алып айта жүрүшөт да. Ошон үчүн ошо аябай көп чоң болуп да, булчу салк менен жамындап туруп эле кайра эле кыйноо болуп атат да, булчу. Ошондо кандай көз карайсыз? Бул жерде адамдын кимдигинен көз каранда болот да маселе. Мусулманмын деп өзүн эгер ошол адам презентовать этип атса, мен мусулманмын, ислам дининде жашайм деп атса, анда исламдын шарттары менен үйлөнүш керек. Исламдын шарттары менен үйлөнгөндө кандай? Эми жалпылап айтканда атасынан барып макулдугун сурайт, анан кыз макул болсо эле болду да, кыз макул болуш керек сөзсүз. Анан кыздын махырын бериш керек, кыз өзү махырын сурайт. Маселен, пайгамбарыбыз алейхи салату вассаламдын учурунда кандай бир Куран жаттатам деп деле ошол нерсени махыр кылып туруп чыга беришкен да, махырдын эң сонун түрлөрү ушул нерселер. Кыздардын аппетити да чоң болуп атат да азыр. Мага машина алып бер, анан үй алып бер, анан мени Парижге алып барып кел деп. Ошон үчүн эгер экөө бири бирин Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жакшы көрүп туруп, бир жакшынакай үй бүлө түзүп, анан бир ыймандуу балдарды коомго тарбиялап берели деген экөөнүн биринчи ниети түз болуш керек болуп атат да. Ата энени ошол нерсеге көндүрсө болот. Бул жерде биринчиден эле
сен диниңде канчалык деңгээлде өзүңдүн жашооңду колдонуп атасың деген маселе болот атта. Биз мусулманбыз деп коюп эле башкаларды туурап башкаларга окшош конго кетип атабыз да. Мусулманбыз дейбиз дагы тиги 700 киши чакырыптыр да, бул 500 чакырыптыр да деп эле беймазабыз да. Жок, жакын туугандарыңды чакыр, никеңди никеге эки киши бөлүп болот, болду. Атаңдан ыраазычылыгыңды алдың, сиздин махырыңызды берди, дагы эмне керек? Колуңуздан келсе ата энеңизге тигин күйөөңүздүн ата энесине чай берип коесуз, маселе жок да. Ошон үчүн дин бул адамдарды мындай жашоосун жеңилдетчү нерсе да. Ошол нерсени тилекке каршы үйрөнүп албай атабыз, уксак дагы жашообузга киргизгибиз келбей жатат. Биздин көйгөйүбүз өзүбүздүн эки жүздүүлүгүбүздү кош стандарттуулукта болуп жатат. Же дин менен кыйратып жашабайбыз, же салт менен кыйратып жашабайбыз, же Американы туурап Европа болуп өнүгүп кеткен жокпуз кыйратып, же орусту туурап орус болуп кеткен жокпуз, же кыргыз маданияты деп кыйкырып жүрүп кыргыздын каада салтына жакшынакай болуп түшүп калган жокпуз, же диндар болуп кеткен жокпуз. Көрдүңүздөр, бүгүнкү маселе эмнеде жатат? Ошон үчүн жаштар ата эне баланын сөзүн сөзсүз угат. Мен көп эле нерсени көрдүм жашоодо. Апа деп жакшынакай отургуп түшүндүрүп айтсаңар, бул деген арам нерсе, ушул кредитти кантип төлөйбүз, бизге эгер бакыт кааласаңар деген сыяктуу жөнөкөй нерселер менен. Бүгүн жөнөкөй жана маанилүү нерселер сүйлөшүп атпайбызбы? Жөнөкөй нерселер менен чечип койсо болот. Анан эл эмне дейт эле, анан элден беш чогулукту чогуу ырыскына Аллах берет. Сиз кошумча берген адамдар алып келип бербейт. Ырыскыңыз сөнгөн күнү бул жашоо менен коштошосуз. Ошол нерсени Аллахка мындай ишениш керек да мусулман. Ырыскыны Аллах берет. Арам нерседен Аллах мени кайтарган, ошол нерсени жасалышым керек деп көйгөй менимче ушинтип эле чечилет. Ден соолук каалайм сизге. Рахмат. Бул деле мен ушу оюма деп койдум. Өткөн суббата үйдө даатчылар болуп окууга келе албайм деп туруп абдан келгим келип, кандай кылып ушу ачан жерге жолугам деп эле ушу Кудайдын кудурети экен ушул субатага жетиптурана. Мен сизге берген суроом ушу азыркы учурда мугалимдерди мисалы үчүн баардык мектептерде же министерство деле хижрат кийгенди колдобойт. Абдан комиссиялар келгенде деле абдан ушундай нерселерди айтып кетет, маски кийип жүрүшүңөр керек, прическаны жасап депчи. Анан сиз ошо оймак артта мугалимдерге ылайыктуу костюмдукка костюм ушу менен кийген аврат жеринде жаткан баш кийимдер барбы? Анан ошондой эле могу Норска барата дагы менин коллегаларым ошо үч элечек заказ берели дедигенде ошону кандай кылып алсак болот, сиз менен кандай байланышсак болот? Аллах ыраазы болсун. Бардык нерсе ниетке жараша дейт эмессизби? Мектептеги жоолук маселеси, ушул нерсени көйгөй кылбашыбыз керек. Анткени демократия деп өздөрү айтты да, демократия бизге жаккан үчүн жашап жаткан жокпуз, же жакпайт деп чыгып кете албайбыз. Эми Аллах тааланын бул берген сыноосу демократия деди, демократиясына баш ийип жашап жатабыз. Демократия десе, демек демократия баардыгыбызга бирдей иштесин. Алар сүйлөгөн сөздү мен дагы сүйлөй алышым керек. Алардын кийими деле мага жакпайт. Анан мен сенин кийимиң жакпайт дей албайм да. Менин кийимим жакпаса ал анын маселеси. Ал дагы мага айтпаш керек. Мектеп формасына келгенде, мектеп формасын эле кийип жүрүшөт. Менин балдарым эл аралык мектепте окуйт. Мектеп формасын кийип туруп, башына жакшынакай эле акча болгон салып алат. Ага мындай эч бир билими бар адам ага каршы чыкканга акысы жок. Кыргыз Республиканын конституциясында дин тутуу эркиндиги деген нерсе бар. Биз министерстводагы дагы бул жол боюнча кайрылганбыз Айзат жардамчым болуп турган кезде. Министрлик каршылыгын киргизген эмес, бул ар бир мектептин өзүнүн эле жеке капризи болуп эсептелет. Ошон үчүн буга ишенимдүү түрдө. Бирок эми хиджаб кийүүдө дагы маселелер жарап атат да. Жерди чийип, анан этегин басып, жүдөп, ошентип кийинип жүрсө, жагымсыз болуп кийинип жүрсө адамдарга жакпайт. Хиджаб эмес, ангелдин канаттарын тагып алсаң дагы. Жагымдуу, тыкан, таза кийинип жүрсөң, эч бир адам сага эч кандай сөз айта албайт. Экинчи маселе оймого артта ошол кийимдер бар. Көйнөк чыптамалар, мен бул боюнча долбоордагы жазагам, улут келечеги ушул кыз деп мектеп формасы боюнча такыяларды өз алдынча алып чыгып, чыптама менен ак көйнөк менен. Ушул нерсени деле форма катары карап көрүшсө болот, бирок алар албетте карабайт, кызыкчылыгы жок. Анан Норуз боюнча, Норуз языческий праздник, исламга каршы келет. Ошон үчүн Норузга деп эч кандай жардам көргөзө албайм. Эми өзү адамдар келип алса алсын, эгер мындай жардам катары болсо, ушул нерсени дагы эске алышыбыз керек мусулмандар. Ар бир эле отко, анан бакка, даракка сыйынгандардын майрамдарын майрамдай бербешибиз керек. Өзүбүздүн майрамдарыбыз бар.
Жок дегенде өзүбүздүн колубуздан келген нерселерди жасашыбыз керек деп билем мусулмандар. Көзүм жаш көрөт. Мен сурам ошо салонда иштеген кыздарбы, хижап киген кыздарбы, кийбегенби, каш терип, макияж кылып, жүрүп жасап иштесе болобу? Ушул нерсе жөнүндө абдан байы күнү маселе көтөрүлгөн мусулман айымдардын арасында. Мен көрмөм да, биринчи бирок өзүбүзге турмак өзү кылбайт да, кашын тербейт, турмак кылбайт, бирок башка кыздарды жок. Бирөөнүн кашын терүү дагы, тердирүү дагы күнөө деген хадисте маанисинде келет да. Терүү дагы, тердирүү дагы күнөө. Мунун шарий өкүмүн билбейм, бирок сиз элестетсеңиз, бирөөнүн аялын жасап түсүктүрүп, бешиктеги башка чоочун эркектерге жиберип атканыңызда суктансын, кызыксын, сулуулугун көрсүн деп э, мисалы моралдык жактан эле алганда шарий өкүмүн издеп көрөлү. Бир саат болду, чарчадыңыздар. Суроо болсо дагы, канча суроо, анан жыйынтыктайлы. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Начинче биз улуу элден укпабыз чынында. Аймакка негиздеп сиз иштеп жатасыз азыр кугетте. Биз дагы азыр улуттук калектеги кийимди өтсөкпү деген эски тилекте жүрөбүз. Анан көпчүлүк бөлүгү дагы айымдардын, менин оюмча ушундай. Анан ушул улутубузду, улуттук кийимдерибизди өзүбүздү күнүмдүк жашообузга алып келиш үчүн, жайылтыш үчүн мен да кийин деп көпчөлөргө бардым, бирок баасы кымбатыраак экен да чынында. Анан ушуну арзан баада кылып, арзаныраак кылыпчу, ушул элге жайылтса кандай дейсиз? Сиз менин максатымды билет окшойсуз. Ушул оймо барттым, максат эле ошол. Мен идеяларды алып чыгып, долбоорлорду жасап, ошону массалык түрдө жайылткан адам болсо жайылтсын. Бул нерседен кызганыш жок. Эгер кимдир бирөө алып ошол самап ашкыл эле дот ойлорду сатып атпайбы, маселен ушул эле белдемчи мээжи дагы башка бир нерсени жасаса жасай берсин, буга эч кандай каршылык жок. Бирок менин кызыкчылыгым, багытым башкараак болгондуктан мен ушул коммерциялык жагына көп басым жасаган жокмун да, мындай массалык түрдө жайылтайын деп. Мен баягы идеяны бердим, ушинтип кийинсек болот, биздин улуттун кийими ушундай, бул шариятка туура келет, ушул жоолук маселесин ушинтип эле чечип койсок болот деген идеяларды 2013 бери жасап келе жатам. Эгер кимдир бирөө колго алып, эжени мен ушуну массалык кылып чыгарайын десе, кош колдоп эле колдойбуз бул нерсени, эң сонун болот. Аллах ыраазы болсун. Мен мисалы мындай да, жашооңузда апаңыз менен таанышып, апаңызды капаланта алган учурлар болду беле? Эгер андай учурлар болсо, сиз апаңыздын көңүлүн кантип аласыз? Ушул жөнүндө айтып турбасыз, рахмат. Илгери болчу эле жана айттым го, жоолук илгери дейм го, жоолук салынганга чейин, жоолук салынганга чейин айттым го жана, өзүмчүлдүк деген нерселер, мен жалгызсыз болгондон улам окшойт да, баардык нерсе мага, баардык көңүл мага дегендердин арасында болгон. Гүл берип жиберчү элем апама, унчукпай эле. Анан гүлдөн кийин апам телефон чалып же келип ушундай болуп калчу. Азыр таарынтпайм эмне десе дагы. Анткени эненин ыраазычылыгы болбосо Аллахтын ыраазычылыгы болбойт да, эмне десе дагы мындай унчукпайм, унчукпай кутулам, анан жакшы смайлик жөнөтүп жиберем, единица салып коем, анан бир жерге ужинге чакырып коем, бир нерсе белек берип коем, жөн эле көңүлүн көтөрүп эле. Азыр таарынтпайм, Кудайга шүгүр. Ар бир адам өзүн өнүктүрүү жөнүндө ой жүгүртөт, өнүксөм дейт, өзгөрсөм дейт, ар кандай мотивационный деп семинарларга барат, ушундай кылат дагы, 5 күн мотивация алабыз, кайра эле ушул кейпибизге келип ооба. Анан сиздин интервьюларыңызды көрөм дайыма, анан сиз дайыма айтасыз, адам өзүн дайыма өнүктүрүш керек, окуш керек, өсүш керек деп. Тилекке каршы бизде бул жаатта өзүбүздү өнүктүрүүдө артта калып кетип жаткандайбыз. Өнүгөбүз 5 күнгө, бирок сиз өзүңүздү күндө кантип тарбия аласыз, практикаңызда бөлүшүп өтсөңүз. Адам биринчи максатын билиш керек да, э, Аллах таала айтып атпайбы 51-аяттын 56 сүрөнүн 56-аятынын мааниси ушундай да, мен диндерим адамдар менен жиндерди өзүмө ибадат кылуу үчүн гана жараттым деп. Эгер адам максатын биле турган болсо, бул жашоо күнүмдүк, менин максатым тетиги жака барыш керек, кайра келген жагыма дей турган болсоң, сен өзүңө өзүң мотиватор болосуң. Сага токтосун анан Акылбекованын башка башка эч кимдин кереги жок болот да. Китептер сага эмне берет?
деп баягы ойлонуп көрдүм да, эмнеге эле мен китептерге жооп берем? Мен негизи адамдар менен мындай жолугушууга келишим мен үчүн абдан кыйын да, тозот да болчу. Өзүңдү дайындап барышың керек деп, психологиялык жактан эрте менен эрте туруп алып, адам мен кантип артист болуп калган билбейм өзүм чын эле. Адамдарга баруу мен үчүн абдан кыйын нерсе. Бирок бир устаздан уктум эле да, эми жалпылап айтканда дейт, байлыгыңардын 2.5% берсеңер кутулуп кетесиңер дейт зекет кылып. Бирок илимди 100%-ге беришиңер керек деди эле да. Анан ошон үчүн жок дегенде бирөөгө караганда бир хадис билсем дагы жеткизейин деген нерсе мисалы мага тынчтык бербейт да, Аллахтын асында кантип жооп берем деген нерсе. Ошон үчүн мен ушундай жактарга өзүмдү кыйнап зордоп алып келем. Китептер мага эмне берет десеңиз, көрсө адам баласы терең мындай сүйлөшүүнү издейт экен. Байкасаңыз мен ушу менен эмнеге дос болуп жүрөм деп ойлосоңуз, ал адам сизди уга алат, ал адам кызык сизге, кандай маселе көтөрсөңүз дагы ошол жөнүндө билет да. Саясатты сүйлөшсөң дагы колдойт, чыгармачылыкты сүйлөшсөң дагы колдойт, динди айтсаң дагы ушундай бир кызыктуу адамдар болот. Ошол адамды таппаган адамдар китепке өтүп кетет окшойт да. Анан мен тигини окудум, муну окудум, муну окудум, окуп окуп отуруп, анан ушул динге келгенде Курандын тафсирлерине отурдум, анан мотивация керек болгондо азыр мен сахабалардын, сахаба аялдардын өмүр баянын окуйм да, анан аябай уялам, мен эмне кылып жүрөм деп. Көк чолук, ак чолук салынгандан башка мен эмне кылып жүрөм деп ойлойм да. Дин үчүн өлүп кеткендерин, дин үчүн күйүп кеткендерин көргөндө албетте уяласың. Ошон үчүн китептен ушул сахаба аялдардын, сахаба эркектердин өмүр таржымалынан мен өзүм үчүн күндө мотивация алам. Мен дин үчүн кызмат кылайын деген нерсе бар да, ар ким өзү үчүн бир максатты коюп алат. Балким бирөө мен үй бүлөмө жагайын деген нерсе деле бул чоң максат, чоң жумуш. Бирөөгө жагыш кыйын нерсе. Энеген башка кишиге жакпайсың, күйөөңө да жакпай калышың мүмкүн, ал эртең башка аял алат. Балаң дагы сен эртең авторитет кылбай коюп керек болсо, досун угуп кетет же мугалимин угуп кетет да. Ошон үчүн бирөөгө жагайын деген дагы бул чоң мотивация. Элестетип көрсөңүз, кайненеңизге эле жагып көрүңүзчү, кыйын болсоңуз, баа берейин энеңизге. Кайнежеңизге жагып көрүңүзчү, күйөөңүзгө жагып көрүңүзчү, башка бир дагы аялды карабагандай кылып, баа берейин энеңизге. Эми элестетсеңиз, сизди жараткан кудуреттүү күчтүү бир затка жагайын дештип кандай мотивация болуш керек? Кереги бар го ошол жерге Айжан менен Нурзаттын? Кереги жок да. Көрдүңүзбү? Бул эң чоң мотивация.